Могу калпакты Ушул чогуу. Могу калпакты сиз кийгенге татыксызсыз. Түшүндүңүзбү? Мондай калпакты кийип жүрбөңүз. Монда мошенниктерди могу кызга уже качан эле чогулуп бүткөн. Бүткөн бул уже. Качан эле леченияда жүрөт. Уже укол сайылып атат бугачы. Эмесмин. Алчы масканы. Могу бүтпөдү эле, эмне биякта турасың? Жок, биз муну ошо бизге бөлүп бериңиз. Кандай? Сен сыртта аябай эле эме болуп калдың го, э? Кимди чакырасың? Ооба, сактайын. Аксакалдар силер менен экен, а? Ооба, мында алып бересиң да. Ким алып келип атат? Силерге бизнес болуп атабы бул? Биз, ака, бизге ошол эмне кылган үчүн алып келдик атам. Ким эмне кылган үчүн, э? Алло. Бул арызатка чогулуп качан эле бүткөн Келип да. коңун, ака, бияка. Ха, булардыкы эмне экен? Ка, көрбөйсүзчү. Бул кызга качан эле чогулуп бүткөн, эмне болду силерге, э? А, болду. Э? Ал эмне болгон? Ким? Ошо бизди алып келип таштаган да ошол жака азыр ошо. Ким алып келди ошо? Атын айтпайсыңбы? Илхам деген бала азыр ошо келет. Илхам деген бала каяктык бала ал? Ал ошо оштукта азыр келет ошо. Бул Силер качан эле чогулуп бүткөн. Ушинтип эле эмете бересиңерби? Жок, аны биз билбедик. Ону биракты да тартып келип. Бара, алып кел. Чогулуп Алып кел давай. Силерге эмне, элдин акчасын оңой дейсиң. Эмне болду бутуңа? Бул силерди каяктан алып келди? Оштон алып келди. Ошто иштейсиңер. Эмнеде алып келди эле? Эмнеде алып келди? Эмнеде алып келди? Ал масканы алчы. Мына кыз келип, секе секе. Эмне болду, а? Эмне? Мына кыз келип, Эмне деп? Эмне деп айтты? Мындай башынан айт. Каяктан алып келди? Эмне деп айтып келди? Пул топлаш керек, жардам бергиле деп. Анан Болупту. канча төлөп берем деди эле? А? Канча төлөп берем деди эле? Мен төлөп берем деген жок. Жөн эле келип алдыңарбы? Ооба. Болупту, мен барам деди. Эмне, ушинтип тарткаткандан уялбайсыңарбы? Элдин акчасын эметип. Бутуң точно жокпу же нарыкка бүгүп алдың? Могу жөн эле отуруп алыптыр. Могу карасаң, буттары мына. Сиңгеники. Кана, наркы бутуң мынтип турчу да. Бу нормально. Мына эки бутуң тең иштеп атат. Эмне отурасың? Иштебейт. Эмне, силерге бизнеспи, э? Жок, бизнесмен болуптум, сиңген якында кетти. Канча акча чогултуп койдуң? Канча чогулттуң откуда? Жокмун, ака, мынанын ичинде. Кана. Бирөө салды 20 сом. Алып кел, сал эмеге, мүрөккө. Ал жерден кетпейли, агы милицияны чакырчы. Мына. Чакырчы милицияны. Эмнеге, эмне кыласың? Элди алдап атпайсыңарбы силер? Элди алдап атасыңарбы? Силер көттү күнүгө келип, башка жума сайын эле келесиңер. Силердин айыңарданчы реально муктаж болгон адамдар акча Мына салбай силерге ишенбей калып, эмне? Акчасын алып, пакетти берсин. Пакет кала берсин. Алып кел муну, алып мусорго салып алып кел. Мен сен бутуң жок, могу буту жок, ал. Каяка? Эми Кетпей туруп, милиция чакырабыз. Кандай кой? Чалчы милиция. Неме кыласың? Нересиге деди. Кандай неме кыласың эмес эле, конкретно силерге азыр могу унчук экен, э? Могу калпактычы, аке, сиз кийгенге татыксыз да, татыксызсыз, макулбу? Могу калпакты сиз кийгенге татыксызсыз, түшүндүңүзбү? Мондай калпакты кийип жүрбөңүз. Монондой иш кыласызбы, мондай калпакты кийгениңизди көрбөйм. 550 менен. 550. Бегим дегенби? Жок, бул ошо. А, тигил? Илхам. Тигинин атыбы? Илхам. Азыр. Так, айтып берчи, эмне болуп атат, эмне коюп атат? Мына мага так эмнеге келтирчи мына. Силерге күнүнө 500 сомдон береби? Күнүнө 500 сомдон берет, ака. Анан, ака, өзү бияка келиш ой жок эле деңизчи. Анан алып келип таштап кетти. Күнүгө 500 сомдон берет, ака. Азыр караң, эми чалып туруп чакырсам келбейт ата эми. Эми карап туруңуз. Өзү не стоит. Азыр оны, ака, экөөбүз карап туруп, ана отурат го чекеде. Ошол экөөбүз мына жерде сүйлөшүп отурдук эле, нахуй, бля, кереги бар депчи. Деп сүйлөшүп отурдук эле. Ал бизди ал жерде түшүрдү, кетти өзү, ака. Мына азыр чалып чакырсам келбейт атат. Эмне кылам мен аяка барып деп атат эми. Эмне машина эле? Нексия. Нексия кандай эле? Кызыл. Номер барбы? Номерди карабы? Номерин билбейм да. Короче, силер мондай жактарга канчанчы жолу чыгып атасыңар? Ака, мен эркекче айтканда, эки жолу келип атам мына. Экинчи жолу чыгып атасың, а? Мен биринчи Биринчи чыкканыңда канча алдың эле? Канча таптыңар эле? Биринчи чыкканымда мен эсептебейм, ака, потому что барам, мен колуна тапшырам. Жок, ошо колуңа тапшырганда приблизительно сенде канча бар эле? Канча чогултуп койдуң эле? Короче, мен 2800 сом. 2800 сом чогултуп, 500 сом сеники. Ооба, 500 сом меники, бергенмин, ака. Силер муну бизнес кыласыңар да, э? Жок, мен эмес, ака, мен ошол нерсеге, мен ошол, мен азыр ошо сизге айтканымдай да, ака, сизге түшүндүрүп бердим го баардык нерсени. Азыр караң, эми чакырсам келбей атат өзү. Анын Токтогулмун деп эметип атат. Жок, Токтогулда эмес, ушул жакын ортодо эле, ака, ал. Не машина? Салгын, азыр келе кал деген. Нексия номери кандай? Документтери бар, эмне бар? Алып салгыла ошону. Короче, карабайсызбы монда мошенниктердичи? Могу кызга уже качан эле чогулуп бүткөн. Бүткөн бул уже. Качан эле леченияда жүрөт, уже укол сайылып атат бугачы. Эмесмин. Мынакей, могу үчөөнү принимать эте аласыз. Могул жерде мынакей. Эле принимать этип чоңу бар экен булардын, ошону салып. Могул кызга уже сбор качан эле бүткөн да. Бул кызга Кыргызстан боюнча чогулткан. Муну 20 сом эле салышты. Кыргызстан боюнча чогулткан. Ушуну алып алышып, могул жерде акча чогултуп отурат. Бул болсо бутун жашоо. Мойнуна деле алып атышат булар Оштон. Оштон? А биз бирөө алып келдик. Кудай алдында канчалык деңгээлде күнөөкөр болуп атканыңарды билесиңерби?